Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана ошондой эле алыскы жактан көрүп жаткан мекендештер! Бул чыгарылышта сиздерге жети орундуу үй бүлөгө, таксиге жана башка жумуш кылганга сатылып жаткан Honda Stepwgn RF3 үлгүсүндөгү унааны көрсөтмөкчүбүз. Каналдан алыстабай, бизге менен бирге болуп туруңуздар, биз сиздерге көрсөтүп баштайлы. Бул унаа, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, 2001-жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, баардык стептердин кыймылдаткыч көлөмү 2 болот. Ал эми дөңгөлөктөрүн көрүп турасыздар, төрт дөңгөлөктөрү тең баардыгы зимний дөңгөлөктөр, өзүңүздөр көрүп турасыздар жакшы көрүп. Бул унааны сиздерге таксиде жүргөнбү деп сурасаңыздар, бул таксиде жүргөн эмес, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Таксиде жүргөн, бул унаанын ээсинен сураганда, таксиде жүргөн эмес деп айтты бизге. Ал эми мотор, коробка жагынан сурасаңыздар, бул унаанын мотор, коробка, ходовой жасалчу жерлери жок, ремонт кылуу сунушталбайт. Бул жагынан да карап койсоңуздар, амортизатор абалы жакшы экен, мына көрүп турасыздар. Ал эми ушул жерде сиздерге бир нерсени эскертип кетейин: пассажир тарабындагы эшиктин сыртында бир аз царапина бар экен, бирок ички салондору жакшы, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Баардык стептердин ички салондору өтө кооз, жакшы деп атасак болот. Магнитофондор бар, көрүп турасыздар, торпедалары таза. Көп таксиде жүрбөгөндүгү байкалып турат. Сиденьялары дагы өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар, өзүңүздөр жакшы кылып көрүп алыңыздар. Ал эми сиздерге арты жактарын дагы көрсөтүп коелу. Эл ташуучу орундуктар деп койсок болот. Бул жактарын жакшылап көрүп коюңуздар, мына тазалыгын дагы жакшылап байкасаңыздар болот. Ал эми сиздерге арты жактарын дагы, багаж жагынан дагы ачып көрсөтүп коелу сиздерге. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар арты жактары. Ал эми сиздерге айта кетсек болгону, бул унаанын баасын гана сүйлөшүп, келишип алып айдай берсеңиздер болот. Ал эми бул унаанын варианттарын сурасаңыздар, бул унаанын варианттары Matiz 3, Jazz, Fit, Porter унаасына алмашат экен. Варианттарын жакшылап эске алып алыңыздар: Matiz 3, Jazz, Fit, Porterге алмашат экен. Бул унаа азыркы учурда Ош шаарында турат. Келип, эгерде Ош шаарынын тургуну болом десеңиздер, келип көрүп кетсеңиздер болот, Ош шаарынын ичинде турат. Байланышуу үчүн телефон номер 0557 08 05 09. Мына ушундай биз сиздерге көрсөттүк. Эгерде сиздерде дагы ушул сыяктуу сатылып жаткан унааңыз болсо, бизге жарыя берсеңиз болот, биз сиздердин унааңызды көрсөтүп бергенге даярбыз. Эгерде биздин номерди сурасаңыздар, 0777 66 17 94.